Жалбырак жана коркунуч. Алатоонун этегиндеги калың жана сыйкырдуу токойго сырдуу күз мезгили кирип келди. Бул убакта жаратылыш өзүнүн жашыл чапанын чечип, алтын түстүү, ачык кызыл жана сары түстөгү оймо чиймелүү кийимдерин кийгендей кубулду. Күзгү шамал токой ичин аралап, кудум эле боз үйдүн түндүгүнөн соккон илептей сыдырым сызып, бак дарактардын кулагына уламыштарды шыбырап жатты. Айлана ушунчалык кооз, ушунчалык тынч эле. Бирок бул тынчтыктын артында чоң өзгөрүү турган. Убакыт сааты келгенде дарактардын бутактарындагы миңдеген жалбырактар биринин артынан бири үзүлүп, жерге карай уча башташты. Алардын абада калкып түшүп жатканы, кыргыздын оймолору чийилип, жерге төшөлүп жаткан көгүмдөгү чоң шырдакка окшошуп кетет эле. Токой ичи алтын түскө боелуп, жер бети сыйкырдуу килемге айланды. Жап-жашыл кошуна жалбырактардын жерге кулап, анан адамдардын бутуна тебеленип, же шамалга учуп, дайынсыз жоголуп жатканын көрүп, абдан коркуп жатты. Жок, мен бул коопсуз, жылуу бутагымды эч качан таштабайм. Жерде мени белгисиздик, суук жана өлүм күтүп турат. Коркунуч мени жутуп алат, деп титиреп, ар бир соккон шамалдан жашынууга аракет кылчу. Ал өзүн капаска камалгандай сезсе да, бийиктиктеги коркунучсуз жашоону төмөндөгү белгисиздиктен артык көрүп, күз шамалына каршы бүт күчү менен каршылык көрсөтүп жатты. Бирок күз өз өкүмүн жүргүзүүнү уланта берди. Күзгү суук шамал дагы бир жолу күчтүү соккондо, жап-жашыл өзүнүн алсырап калган сабагын сезди. Ал канчалык каршылык көрсөтпөсүн, табияттын мыйзамы күчтүүлүк кылды. Акыры бир назик чырт эткен добуш чыгып, ал өзү чоңойгон ата конушунан бийик бутактан үзүлүп кетти. Дал ушул көз ирмемде жап-жашыл көзүн тарс жумуп, өлгөн жерим ушул экен, азыр ташка урунуп жок болом, деп күттү. Бирок ал кулаган жок, тескерисинче абада калкып калды. Акырын көзүн ачса, айланасы укмуштуу да сыйкырга толуп туруптур. Ал ылдый көздөй тик кулаган жок. Жумшак күз шамалы аны бешик терметкендей терметип, абада тегеретип жатты. Бул кудум кыргыздын боз үйүнүн ичинде кыз келиндердин шырдак шырып, шашпай, назик кыймылдаганына окшош эле. Анын коркунучу заматта таң калууга жана суктанууга айланды. Ал биринчи жолу эркиндикти сезди. Жогорудан караганда бүтүндөй алтын токой, алыстагы ак мөңгүлүү ала тоо тоолору кудум эле бир чоң килемдей көзүнө көрүндү. Саякат ушунчалык кызыктуу болгондуктан, жап-жашыл өзүн коркунучта эмес, чоң бир майрамдык бийдин ичинде жүргөндөй сезди. Ал абада кооз чиймелерди чийип, тегеренип, өмүрүндө биринчи жолу бейпилдикке бөлөндү. Акырындык менен ал жерге жакындап келди. Жер бети суук жана коркунучтуу эмес, тескерисинче миңдеген сары кызыл жалбырактар төшөлгөн, жеп-жылуу, жумшак төшөк сыяктуу кучак жайып тосуп алды. Жап-жашыл жерге аппак деп жумшак конуп, өзүнүн чоң үй бүлөсүнө кошулду. Ал эми түшүнүктүү болду. Жерге түшүү бул өлүм эмес, бул жөн гана жаңы, сыйкырдуу жашоонун башталышы экен.